Урматтуу мекендештер, сиздерди Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тили жөнүндө мыйзамдын кабыл алынганына 30 жылдык мааракеси менен куттуктайм. Спорт — бул достук, ынтымак деген уран менен эмгектенген биздин спортчулар мамлекет, тил, этностордун биримдигин чыңдаган негизги фактор. Дагы жакшы түшүнөбүз жана ар бир мөөрөй талашкан мелдештерде, кубанычка батырган жеңиштерде биздин спортчулар колду жүрөккө алып, мамлекеттик гимнибизди мамлекеттик тилибизде ырдап, сыйлык биздики болсо, сыймык элдики экендигин жана баарыбызды баш коштурган тилдин ээси жалпы кыргыз журтчулугу экенин даңазалап келебиз. Андыктан баарыңыздарды биримдикке, ынтымакка чакыруу менен тилибиздин өнүгүшүнө ар бирибиз салымыбызды кошууга чакырам. Мамлекеттик тил майрамы — бул мамлекеттин майрамы. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен!